Саламатсыздар бе эфирде кабарлардын толукталган чыгарылышы аны менен мен Адина Досунбетова таныштырам. Алгач бүгүнкү күндүн темалары менен таанышалыңыздар. Атажурт менен Республика партиясынын биригишинин юридикалык жагы туурабы? Бул дагы мындай шашылыш түрдө өтүп калдыбы деген дагы мындай легитимдүүлүгүн аспарит этсе да болот да. Жыл башынан бери доллардын курсу 14% жогорулады. Ош шаарында мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардын 3-чү республикалык фестивалы болуп өттү. Мүмкүнчүлүгү чектелүүлөр ыр жазып, бийлеп жүрүштү. Алар үйдө кол кошуруп отурушкан жок, алдыга умтулуп жашап атышат. Жыл башынан бери доллардын курсу 14% жогорулады. Улуттук банктын көрсөткүчү боюнча жыл жаңырган кезде 1 АКШ доллары 49 сомдон ашыгыраак бааланып жаткан. Сентябрь айынын башынан тартып, ички рынокто доллар өсө баштады. Бүгүн акча алмаштыруу жайларында 1 АКШ доллары 57 сомдон ашты. Айрым серепчилердин пикиринде сомдун курсунун солгундуу тенденциясы дагы да уланмакчы. Улуттук банк абалды жөнгө салуу үчүн валюта интервенциясын жасоодо. Жыл башынан бери 308 миллион доллар валюта интервенциясы жасалды. Кыргызстандын улуттук банкта сакталган валюталык резерви 2 миллиард 100 миллион долларды түзөт. Бул доллардын кескин кымбаттап кетишин алдын алыш үчүн жетишерлик сумма, дейт Кыргыз Республикасынын Улуттук банкынын төрагасынын орун басары Нурбек Жеңиш. Доллардын баасы өйдөлөгөн кезде Катардагы кардарлардын аны сатып алууга шашылуусу турган иш. Буга чейин айрым банктар доллар сатпай жатканы кабарланган. Мындай жагдай катталбаганын Нурбек Жеңиш тастыктады. Кыргызстандын коммерциялык банктарында 231 миллион доллар бар. Учурда чет өлкөлүк валютанын тартыштыгы жок деп ишендиришти Улуттук банктан. Кыргызстанда аялдар жасаган кылмыштардын 32% маңзат менен байланыштуу. Бул тууралуу бүгүн Бишкекте өткөн эркинин ажыратуу жайларындагы балдар менен аялдар деп аталган тегерек столдун жүрүшүндө белгилүү болду. Эл аралык абак реформасы Оливия Роулдин айтымында аялдар жасаган кылмыштарга зомбулук мүнөздүү эмес. Кыргызстандан Ооганстандан ташылуучу наркозаттардын транзиттик маршрутунда жайгашышы аялдарды бул чөйрөгө тартылышын шарттайт. Алардын наркокурерликтеги кичинекей ролу үчүн берилген жаза мөөнөтү каралып чыгышы керек, дейт эксперт. Мындан сырткары аялдар жасаган кылмыштардын 33% адам өлтүрүү, кол салууга байланыштуу. 19% уурулук мүлк кылмыштары, 12% миграция мыйзамдарды бузуу, адеп акылак сексуалдык мамилелерге байланышкан кылмыштар. Республика жана Атажурт саясий партияларынын мурунку лидерлери Өмүрбек Бабанов жана Камчыбек Ташиев эки партия бириккенин 20-октябрда Бишкекте өткөн курултайда жар салышкан. Эки саясий партиянын мүчөлөрү Республика Атажурт деген аталыштагы жаңы саясий партия түзүлгөнүн расмий жарыялашты. Бирок талдоочулар бул Атажурт менен Республиканын эмес, эки лидердин гана биригиши деп сыпаттоодо. Анткени юридикалык жактан алганда азырынча эки партиянын лидерлери башка адамдар. Демек муну шайлоого карата даярдык же упай топтоо кадамы десе болобу? Теманы Назгүл Ахунова улантат. Өткөн жума Республика менен Атажурт партиясынын мүчөлөрү курултай өткөрүп, жаңы Республика Атажурт партиясы түзүлгөнүн расмий жарыялаган. Ошондой эле эки саясий партиянын биригүү курултайында Өмүрбек Бабанов жаңы партияга Камчыбек Ташиев экөө тең төрагалык кылаарын маалымдаган. Эки саясий партия биригип, алар үчүн тарыхый учур болуп жатканы менен курултайда учурдагы Атажурт партиясынын расмий лидери Жылдыз Жолдошова катышкан эмес. Жолдошованын Марал радиосуна берген интервьюсунда аны курултайга чакырышкан эмес. Ага саясий күчтөрдүн Атажурт партиясынын мүчөлүгүнөн жана лидерликтен чыгаруу ниеттери себеп, дейт Жылдыз айым. 8 август 2014 жылы Камчыбек Ташиев мага жолугуп, ачыгын айтканда, Жылдыз эже, лидерликти берсеңиз, лидерликти өткөрүп бериңиз депчи, азыр арыз жазып берсеңиз деп, Мурзабеков Кантемирге деп. Экинчиден, Атажурт партиясынан сиз дагы биз менен башка бара албайсыз депчи. Ал ачыгында айтты, эгерде сиз лидерликтен кетсеңиз, ошондой эле Атажурт партиясынан чыксаңыз, анда Талант Мамытовду, мени, Камчыбек Ташиевди актайт экен, ошого кетсеңиз жакшы болот эле деп. Негизинен бириккен партиялардын экөөнү тең жетектеп турган лидерлери башка болчу. Атажурт партиясынын лидери Жылдызкан Жолдошова, ал эми Республиканыкы Максат Сабиров. Бирок экөө тең жаңы түзүлгөн партиянын төрагасы болбоду. Ошондуктан азыр айрым серепчилер эки партиянын атынан мурунку эки лидер гана бирикти деп баалап жатат. Эки партиянын лидери өздөрүнүн бириккендиги жөнүндө
расмий түрдө жарыялаганы менен мен ойлойм бүгүнкү күндө эки партия толук биригилек. Себеби дегенде өзүңүздөр билесиздер, эки партиянын программалары, платформалары бул бири бирине өтө деле дал келбейт. Анан экинчиден экөөсү бир эки башка көз караштагы буга чейинки саясий лидерлер болуп келген да. Ошондуктан мен айтат элем, азырынча эки лидер гана бирикти, ал эми эки партиянын толук биригүүсүнө ал үчүн убакыт керек. Азырынча эки партия бирикти деп айтышкандан мен алысмын. Тең төрагалыкка башка лидердин болушу саясий жактан алганда туура келет, дейт серепчи Эркин Абдыразаков. Бирок бул биригүүнүн юридикалык жактан алганда легитимдүүлүгү жок. Анткени эки партия биригүү үчүн партиялардын саясий кеңеши Бабанов менен Ташиевди бир добуштан лидер кылып шайлап, андан кийин бардык партия мүчөлөрүнүн катышуусунда биригүү тандалыш керек эле. Эми келечекте эгер эки партия бириккен болсо, өз өзүнчө партиялар өздөрүнүн съездерин, курултайларын өткөрүп, ошондо жалпы мүчөлөрүн чакыруу менен курултайларда чечиш керек болчу. Бул дагы мындай шашылыш түрдө өтүп калдыбы деген дагы мындай легитимдүүлүгүн аспарит этсе да болот да. Эки саясий партиянын коомчулук үчүн биригиши парламенттик шайлоого карата даярдык болушу мүмкүн экенин талдоочулар жашырышпайт. Камчыбек Ташиевдин ушул өзү багыл кесилип, мынабу мыйзам чегинде анын укуктарынын бир топ чектелип калышы анын лидер болушунда деле мүмкүнчүлүк бербейт. Мүмкүн мамлекеттик жогорку бийликтер менен сүйлөшүп алышып, ошо шайлоого чейин өзүн өзү актап, жанагы сот аркылуу кайта актап алып, өзүн реабилитация кылганга мүмкүн шанс издеп аткандыр. Бул шансты дагы мындай таптакыр алып таштоого мүмкүн эмес. Бирок менин жеке пикиримде бул олигархтардын эң дагы бир үчүнчү варианты. Булар өзүнүн баягыл мүлкүн, каражаттарын сактап калууга дагы аракет кылып аткан эки олигархтын кошулушу десек дагы болот. Эми кандай болот? Атажурт республикага же тескерисинче экинчи партия биринчисине кошулуп, юридикалык каттоосу бар жаңы партия түзүлүп, мурункулары жок болобу? Же эки партиянын мурунку лидерлери коомчулук үчүн биригип, экөө тең мурдагыдай иш алып бара береби деген суроо менен республиканын Оштогу өкүлдөрүнө кайрылдык. Бирок 2 саат убакыт коротуп, суроолорубузга жооп ала албадык. Акылбек Розматов, Назгүл Ахунова, Самат Пратов, Ынтымак. Ош шаарынын 33 жаштагы тургуну наркотикалык затты ашыкча өлчөмдө пайдаланып, көз жумган таанышын эч кимге айтпастан жерге берип койгон. Бул тууралуу шаардык ички иштер башкармалыгынан билдиришти. Маалыматка ылайык, каза болгон жарандын туугандары 1982 жылы туулган жакынын дайынсыз жоголгонун кабарлаган. Издөө иштери башталганда Ош шаарынын тургуну милицияга кайрылып, изделип жаткан жаранды шаар четиндеги айылда жерге көмүп койгонун билдирет. Анын айтымында экөө наркотикалык затты ийне аркылуу сайынып, досу ашыкча өлчөмдөн улам көз жумган. Милиция таанышын эч кимге билдирбей жерге берип койгон жаранга карата коркунучта калтырып кеткен беренеси менен кылмыш ишин козголду. Шектүү убактылуу кармоочу жайга алынды. Учурда өлкөдө 1,040,000 ашык транспорт катталган. Бул расмий гана маалымат. Чын-чынына келгенде унаалардын саны мындан 2 эсе көп, дейт жол кайгыл кызматынын жетекчиси Талант Исаев. Ошто эле 70,000 уна катталса, түштүк калада күнүнө 100,000 унанын агымы кирет. Талант Исаевдин айтымында автомектептердин билим берүү сапатынын начарлыгы да кырсыктардын көбөйүшүнө себеп болууда. Коргоо кеңеши менен жол кайгыл кызматынын кызматкерлери автомектептерди текшерип, анын натыйжасында алардын 40% ишмердүүлүгү талапка жооп бербегендиктен жабылсын деген сунуш билдирген. Быйыл 9 айда былтыркыга салыштырмалуу кырсыктан каза болгондордун саны аз, бирок кырсыктардын саны көп. Бул айдоочулардын жол эрежесин билбегени себеп болууда, дейт жол кайгыл кызматынын жетекчиси Талант Исаев. 1990 жылдан мурда чыгарылган кечи маршруттарды каттамдан алуу демилгеси Ош шаарында көтөрүлдү. Аймактагы 55 каттам боюнча эл ташыган 1,000 ашык маршруттардын 20% 80-90 жылдар аралыгында чыгарылган унаалар түзөт. Алардын эскилиги жетип, жүргүнчүлөр үчүн ыңгайсыздыктарды жаратып, кооптоо алды түзөт деген жүйө менен ташуучу ишканалар жүргүнчүлүк агенттигине кайрылган. Бул сунуш ишке ашабы? Эски маршруттар линиядан четтетилсе, айдоочулар ишсиз калабы? Бул суроолорго биздин кабарчылар жооп издеген. Ош шаардык жүргүнчүлөрдү ташуу агенттигине жоопкерчилиги чектелген коомдор эски үлгүдөгү кичи автобустарды каттамдан алуу сунушун киргизүүдө. Шаардагы маршруттардын 20% эски үлгүдөгүлөр түзөт. Жоопкерчилиги чектелген коомдун кызматкерлери азырга чейин ушул сунуш каралып жатканын маалымдашты. Буга чейин кичи автобустардын техникалык абалы көзөмөлдөн өтүп каттамга коюлуп келген. Шаар чекинде жүргөн маршруттар, мисалы мал Амиттен кичи районуна, мал Кеңеш жака, ошондой эле мал Орка айылдарына
дагы биз мындай чегенге айдагма нариманияга каттаган жактарга машиналарды ал жакта мурунку бус менен без бус менен ташып атат. Себеби ал жерде машиналар пассажирлердин агымы аз, анын үстүнө аларда машиналарын булар эски болгон менен машинаны карап техникасын состояниясын жакшы акыбалда айдап жүрүшөт. 105-чи кичи автобуздун бригада жетекчиси Рустам Бердибаевдин айтымында жүргүнчүлөрдү көздөгөн жерине жеткизүүдө унаанын чыккан мөөнөтү эмес техникалык абалы жана айдоо эрежелерин сактоо негизги орунда турат. Аларды каттамдан алуудан мурда техникалык абалын көрүп чыгуу керек. Майлы год выпускасына карашы, бирок технический состояниясына карашы, автомашина мисалы. Мен технический адаммын мен. Опа 40 жыл иштеп койдум. Ошон үчүн биздин машина эски болгон менен техсаяниясы кээ бир 2005-чи жылкы машинадай да. Машинанын да ушундай состояниясын карап анан кийин кое берсин, пожалуйста. Жарабаганды алып койсун линиядан. Башка айдоочулар да бул демилгеге каршы. Алардын айтымында эски үлгүдөгү унаалар каттоодон алынса, көптөгөн айдоочулар жумушсуз калат. Анын үстүнө бош калган каттамдардын ордун толтуруу көйгөйү да жаралып, орто жолдо жүргүнчүлөр түйшөлөт. Бардыгы кредитке алып, акчага иштеп, эме кылып иштеп атпайбы? Алар деле тирилик кылып жүрөт. Үй бүлө балам багам деп, бала чага багам деп. Өзүбүздө машина чыгарган завод болбосо, дагы немистерден келген эски машиналарды менеджерлер кептеп тиричилик кылып, анан калгыпта өзүбүздө машиналарды чыгарып, мына жаңысын мен эскисин алып койгула дегендей кылып, анткени менен бизде ал туура келбейт. Качан өзүбүздөн завод курулуп машина чыкканда анан чек коюш керек да. Мына жаңы машинелер турат, ушудан мингиле, булардын суроолу бүттү, буну давам эте алам деш керек. Өзүбүздө эстеке жок болсо, анан дагы машина тандасак, түшүнбөйм мен ага. Эски үлгүдөгү кичи маршруткалар жүргүнчүлөрдүн коопсуздугуна таасирин тийгизеби деген суроо менен шаар тургундарына кайрылдык. 8 жылкы машиналарды негизи алыш керек. Себеби деген эскирип калды булачы. Анан бирок мына элдердин шартына байланыштуу жок болгон үчүн мүнөт жатат. Мен эми кооптуу эмес деп айта албайм эми. Ону ремонтун жакшы кылып караган адам шопурдун өзүнөн зависит деп. Жакшы айдап жүргөн болсо, управляциясын жакшы билсе, жакшы эле иштеп атат. Эч кандай алуу кажети жок деп ойлойм. Ал машиналардын эч кимге зыяны жок. Ага каршы эмеспиз биз. Ош шаарында 55 каттам бар. Анда 1000ден ашуун кичи маршруткалар иштейт. Анын 200ден ашууну 25 жыл мурун чыгарылгандар. Жүргүнчүлөрдү ташуу агенттигинин маалыматына ылайык, дебилге боюнча ушул жылдын октябрь айында тендер болуп өтүшү керек эле. Тендерге шаардагы 19 жоопкерчилиги чектелген коомдор катышары пландалган. Бирок эстакада көпүрөсүнүн курулушунун кечиндешине байланыштуу кийинки жылга калтырылган. Анткени маршруткалардын 80% Наваи көчөсү аркылуу өтөт эле. Жол жабылгандан кийин каттамдардын өзү жакшы жолго коюлбаган. Назгүл Ахунова, Хилола Ашурова, Азам Бузриков, Антымак. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматына караганда 27-29 октябрда жаап өткөн жана күтүлүп жаткан жаан чачынга байланыштуу Кыргызстандын тоолуу райондорунда Бишкек Ош автоунаа жолунун 121-137 чакырымында, 198-265 чакырымдарында автоунаа жолдорунда кар көчкү күтүлүүсү жана кар күрткүсү күтүлөт. Жолдор тоңголок, тайгак болуп муз тоңот. Кар көчкү жүрүүчү аймактардагы жолдорду унаалардын ортосунда 500 метр аралык сакталышы зарыл экендигин аталган министрликтин басма сөз кызматы билдирет. Кыргызстан Түркмөнстандан 1 миллиард киловатт-саат электр энергиясын алат. Бул тууралуу вице-премьер-министр Валерий Дил билдирди. Ал 25 октябрда Ашхабадка иш сапар менен барып кайтты. Анын алкагында эки мамлекеттин энергетика тармагындагы кызматташтыгы талкууга алынган эле. Негизинен электр энергиясын жана газ сатып алуу маселеси каралып, тараптар 1 миллиард киловатт-саат энергияны Кыргызстанга экспорттоо тууралуу макулдашты. Анын баасы талкуулануда, ал эми газ боюнча кошумча сүйлөшүүлөр жүрмөкчү. Кыргызстанга электр энергиясын Өзбекстан аркылуу ташуу максат кылынууда. Өткөн демалыш күндөрү Ош шаарындагы Бабур театрында мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардын 3-чү республикалык музыкалык фестивалы өттү. Ага өлкө аймагынан 50 жакын катышуучу келип, ырдап бийлеп өз өнөрлөрүн тартуулашты. Чектелбеген мүмкүнчүлүктөрдүн жашоосу деп аталган иш-чара Интеграция коомдук фонду тарабынан уюштурулуп, жеңүүчүлөр баалуу белектер менен сыйланышты. Анын жүрүшү кийинки материалда.
24 жаштагы Осмонов улан бул фестивалга Нукат районунан келген. Мүмкүнчүлүгү чектелгенине карабай учурда ал жалаң гана музыка менен алектенет. Ал аспаптардан комуз, аккордеон, гитара, фортепиано жана клавишада мыкты ойнойт. Алардын ичинен өзгөчө басымды гитарага жасайт. Эки жылдан бери гитаранын коштоосунда ырдап келген улан буга чейинде бир канча фестивалдарга катышып алдыңкы орундарга жетишип келген. Каарманыбыздын айтымында бүгүнкүдөй иш-чарада негизги максат жеңишке жетүү, байгелүү орундарды алуу эмес, жаңы досторду, жаңы саналаштарды табуу. Анткени алар үчүн дайыма эле мындай мүмкүнчүлүк боло бербейт. Негизинен айтканда катышуунун өзү дагы бир бул чоң ийгилик да. Биринчиликти же болбосом экинчиликти алыш эмес. Катышканын өзү дагы бул чоң бакыт, себеби элге, элдин астына, ошончо элдин астына чыгып, ошончо элдин астында ырдап, ошолорго өзүңдүн талантыңды көрсөткөн дагы бул өзүнчө чоң бакыт болсо керек деп ойлойм да. Мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга арналган музыкалык фестиваль быйыл 3-чү ирет өткөрүлүп жатат. Аны биринчи топтогу майып Ош шаарындагы интеграция фондунун жетекчиси Марина Фегеле уюштурган. Фестивалга өлкө аймагынан келген жана жергиликтүү таланттар да катышышты. Также приехали те люди с ограниченными. Өз таланттарын тартуулагысы келген мүмкүнчүлүгү чектелүү жарандар келди. Анткени көпчүлүк өзгөчө муктаждыктагылар үйдөн чыкпай отуруп, өз дараметин кантип көрсөтүүнү билбейт. Ошон үчүн ушул фестиваль уюштурулуп, мүмкүнчүлүгү чектелүүлөр жылына бир жолу болсо да өзүн көрсөтө алат. Биз аркылуу башкаларды алдыга жылышын каалайбыз. Двигались дальше. Республикалык деңгээлде уюштурулуп жаткан фестивалга келген катышуучулар фольклор, эстрада жана би жанрында өз өнөрлөрүн тартуулашты. Мында мүмкүнчүлүгү чектелүү жарандардын достошууга жана коомдук турмушка активдүү аралашышына шарт түзүлөт. Мүмкүнчүлүгү чектелүүлөр ыр жазып, бийлеп жүрүштү. Алар үйдө кол кошуру отурушкан жок, алдыга умтулуп жашап атышат. Анткени майыптык бул жашоо бүтүп калды дегендиги эмес. Биз баарыбыз башкаларга үлгү болуп, жашоону улантыш керек экенин көрсөтүп келебиз. Фестивалдын жыйынтыгында жеңүүчүлөр баалуу белектер менен сыйланышты. Эскерте кетсек, буга чейин фестиваль Кербен жана Каракол шаарларында өткөрүлгөн. Мырзайым Жанбек кызы, Адина Досумбетова, Азам Бузриков, Ынтымак. Кыргызстан менен Тажикстан чек араларды делимитациялоо боюнча сүйлөшүүлөрдү эртең 28 октябрда баштайт. Бүгүн бул боюнча өкмөттүн жумушчу тобу Баткенге жөнөп жатат. Эске салсак, 1.5 жылдан бери эки өлкө жол курулуп жаткан талаштуу жерлер боюнча сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп келет. Жолугушуудай чек араны аныктоо аракеттери көрүлмөкчү. Кыргызстан менен Тажикстандын жалпы чек ара узундугу 970 чакырымга созулса, анын 519 чакырымы гана такталган. Ош шаарында коомдук телерадио компаниясынын Ош студиясы ачылды. 2014 жыл мамлекеттүүлүктү бекемдөө жылына карата түштүк аймактын маалымат коопсуздугун сактоо үчүн ачылган телестудия 31 август Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүк күнү ишин баштаган. Сентябрь айынан тартып Ала Тоо Ош маалымат программасы түз эфир аркылуу чагылдырылып келет. Имаратты оңдоп түзөө үчүн КТРдин ички каражатынан 2 миллион сом жумшалды. Техникалык каражаттардын бир тобу КТРдин Бишкектеги студиясынан алынып келинсе, алардын катарын заманбап техникалар да толуктайт. Учурда дагы бир топ шарттар түзүлүп, студияны кеңейтүү, жатакана куруу иштери пландалууда. Азыр 10 ашуун кызматкер эмгектенишүүдө, ал эми жетекчилик 20 штат ачып берүүнү өкмөткө сунуш кылган. Бул сунуш ишке ашса, бир гана Оштон эмес, Жалал Абад, Баткен областарынан кабарчы операторлор жумушка алынат. Мындан ары Маданият майданы, Кайдасың, Ойордо жана актуалдуу маектерде Ош студиясынан эфирге бериле баштайт. Ош студиясы бекемделген соң Жалал Абад, Баткен областарына да студия ачууну карап жатышкандыктарын жетекчилик билдирди. Өзүбүздүн маалыматыбызга, өзүбүздүн идеологиясыбызды жүргүзүшүбүз керек. Анан ошол түштүк аймагы көбүнчөсүн ушул маалыматтык коопсуздук жагынан өксүп калган. Себеби кадрлар дагы аз, студиялар жаптылган эмес. Анан ошол себептен бул ошол мамлекеттин бир чоң иши катары жергиликтүү окуяларды кеңири чагылдыруу менен ушул жерден сапаттуу продукциялар чыгаруу менен ошол мамлекетибиз
мамлекеттүлүктү бекемдөөгө кошкон салымыбыз болот. Турквизин 2014 сынагына Кыргызстандын нон-стоп дуэти катышат. Бул топ 19-21 октябрь күндөрү Казан шаарында өтө турган Турквизин 2014 эл аралык музыка сынагына Кыргызстандын атынан катышуу укугун кечээ утуп алды. Турквизин 2014 музыкалык сынагына катышуу үчүн 20 ашуун ырчы ат салышып, Турквизин 2014 сынагы өткөн жылы декабрда Туркиянын эски шехир шаарында болгон. Маданий иш-чара Түрк дүйнөсүнүн маданий борборун колдоо агенттигинин жана Түрксой уюмунун демилгеси менен былтырдан бери уюштурулууда. Азыр болсо кесиптешим даярдаган акыркы дүйнөлүк жаңылыктар менен таанышып алыңыздар. АКШ-нын Мэрисвилл шаарында 14 жаштагы окуучу классташ кызын атып өлтүрүп, дагы 4 баланы жарадар кылды. Ооруканага түшкөндөрдүн экөөсүнүн абалы оор. Окуядан соң кылмышкер өзүн өзү атып салган. Күбөлөр өспүрүм окту ой келди тарапка чыгарбай, курмандыктарын атайын мейлеп атканын айтат. Окуучунун мыкаачылыкка барышына курдаш кызынын жолугушууга барбай койгону себеп болгонун АКШ-нын массалык маалымат каражаттары жазууда. Жекшембиде Ооганстандагы Америкалык деңиз аскерлеринин жана Британ аскерлеринин согуштук операциялары расмий түрдө жыйынтыкталды. Америкалык аскерлер Ооган бийлигине аймактагы эң чоң деп эсептелген Лезернек гарнизонун өткөрүп беришти. Андан алыс эмес жайгашкан британдыктардын Бастион базасы дагы оогандыктардын карамагына өттү. Украин радасына шайлоодо европачыл жана украинчыл күчтөрдүн жеңишке жетиши реформаларды жүргүзүүгө шарт түзөт. Бул тууралуу Украин президенти Петр Порошенко билдирди. Өлкө башчы 10 күн ичинде радада коалиция түзүлүп, ага улай өкмөттү куруу ишке ашарын кошумчалады. Украинада шайлоо бюллетендерин алып бараткан унаа кырсыкка учурады. Бориспольск шайлоо комиссиясынын төрагасы, мүчөсү жана айдоочу окуя болгон жерде жан берген. Дагы 5 адам оор жаракаттар менен ооруканага жеткирилди. Бюллетендер зыянга учураган эмес. Эске салсак, жекшембиде Украин радасына шайлоолор өт. Донецк менен Лугансктагы шайлоо участкаларда согуштук чыр-чатактан улам добуш берүү өткөн жок. Гавайи аралынын жашоочулары Килауэа жанар тоосунун коркунучунан улам эвакуацияга даярданып жатат. Аралдын бийлиги кабарлагандай, вулкан бир суткада эле 230 метрге жылган. Кооптуу аймакта бери дегенде эле 60 имарат бар. Лава буга чейин Будда бейтин алып кетти. Жашоочуларды көчүрүү эртең башталат. Япония жакын арада өзүнүн расмий документтеринде Грузияны Жоржия деп өзгөртөт. Тиешелүү макулдашууга Грузия президенти Георгий Маргвелашвили менен Япониянын премьер-министри Синдзо Абе кол койду. Грузиянын атын өзгөртүүнү Япон парламенттик бүзгү сессияда карайт. Учурда Грузияны дүйнөнүн 173 өлкөсү Жоржия деп атайт. Ошол эле учурда 20 мамлекет, анын ичинде Кытай, Россия, Кыргызстан, Кавказдагы бул өлкөнү Грузия деп атап келет. Түндүк Корея бийлиги алар тарапка Түштүк Кореядан үгүттүү баракчалары илинген шаарлар учурулган аймактарды аткылоого аларын билдирди. Түштүк Кореядагы активисттер Түндүк Кореядагы коррупция, адам укуктарынын тебеленишин сынга алып, баракчаларды шаарлар аркылуу маалымалы менен чек аранын ары жагына жөнөтүп келет. Пхеньян абага шаар учурууну токтотууну талап кылып, бул аракетте согуш жарыялоого теңеди. Сеул болсо коомдук уюмдар агитациялык иштерди жүргүзүүгө конституциялык укугу бар экенин белгиледи. Триполинин түндүгүндө куралдуу күрөш дүйшөмбүнүн таңында кайрадан башталды. Ливандын Триполи шаарын согушчандардан тазалоо боюнча аскердик операциянын жүрүшүндө 19 адам мерт кетти. Ливан аскерлери согушчандардын лидери Ахмед Салим баштаган 10 адамды камагандан кийин экстремисттер жандана баштаган. Кагылышуу башталган 4 күндө Ливандын түндүгүндө 11 адам каза болду. Триполидо окуу процесси токтотулуп, мектептерге согуш аймагынан көчүрүлгөн качкындар жайгаштырылууда. Ал арада дагы бир согушчан топ Боко Харам Нигериянын чыгышындагы Мафа шаарында 30 баланы барымтага алды. Калаага бастырып келген исламчылар 300 баш малды да ала кеткен. Боко Харамчылар дагы бир айылды талкалап 17 адамды өлтүрдү. Өткөн жумада бул топ христиан кыштагынан 60 кыз келинди алып кеткен эле. Нигерия бийлиги апрелде Боко Харам 300 окуучу кыздарды уурдап кеткенден кийин экстремисттерге каршы ири операцияны баштаган. Анткен менен кармалган кыздар кайтарылган эмес. Боко Харам бизче батыш билими күнөө деп которулат. Алар Нигерия аймагында шарият мыйзамдарын орнотууга кызыктар.
Будапештте интернетке салып киргизүүгө каршы акция тартип бузуулар менен жыйынтыкталды. Алгач 100 адам катышкан митинг тынч уланып аткан. Аларга футбол күйөрмандары кошулуп, баары башкаруучу Фидес партиясынын кеңсесине бет алган. Акция катышуучулары имаратка компьютер бөлүктөрүн, ноутбуктарды ыргытып тосмодон ашууга аракеттенишкен. Окуяга тартип сакчылары аралашып, митингчилерди таратты. Эске салсак, башкаруучу Фидес партиясы интернеттин ар бир гигабайты үчүн 50 евроценттен салык киргизүүнү демилгелеп жаткан. Сиздер кабарлардын толуктаган чыгарылышы менен тааныштыңыздар. Ушул эле маалыматты Ынтымак Чекит KG сайтынан дагы көрсөңүздөр болот. Кечиңиздер көңүл буласын, саламатта калыңыздар. Саламатсыздарбы, аба ырайы менен таанышып алыңыздар. Кыргызгидрометтин берген маалыматы боюнча эртең 28 октябрда айрым жерлерде кар жаайт, түнкүсүн Ысык Көл, Нарын областарынын көпчүлүк аймактарында кар жаайт, Чүй, Талас, Ош, Баткен, Жалал Абад областарынын кээ бир райондорунда туман түшүп, тоңголок тайгалак болот. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 2-7 метрден Ысык Көл акваториясында 19-24 метрге жетиши күтүлүүдө. Абанын температурасы түнкүсүн Баткен облусунда 0 градустан минус 5 градуска чейин суук болсо, күндүз 0 градустан 5 градуска чейин жылуу болушу күтүлүүдө. Ош облусунда түнкүсүн 0 градустан 5 градуска чейин ысык болсо, күндүз 0 градустан 5 градуска чейин жылуу болушу күтүлүүдө. Жалал Абадта түнкүсүн 0-5 градус, ал эми күндүз 0 градустан 5 градуска чейин ысык болушу күтүлүүдө. Нарын облусунда түнкүсүн -2-7 градус болсо, күндүз -3+2 градуска жетет. Талас өрөөндө түнкүсүн -4-9 градус суук болсо, күндүз 0 градустан -5 градуска чейин суук болушу күтүлүүдө. Ысык Көл облусунда түнкүсүн -3-8 градус суук болот, ал эми күндүз 0 градустан -5 градуска чейин суук болушу күтүлүүдө. Чүй өрөөндө түнкүсүн -4-9 градус суук болот, ал эми күндүз -4+1 градуска чейин жылуу болушу күтүлүүдө. Борбор калабыз Бишкекте эртең 28 октябрда жаан чачын ыктымалы аз, туман түшүп тайгак болушу күтүлүүдө. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 2-7 метрди түзөт, ал эми абанын температурасы түнкүсүн -6-8 градус суук болсо, күндүз 0 градустан -2 градуска чейин суук болушу күтүлүүдө. Ош шаарында эртең бир аз кар жаашы мүмкүн. Туман болот, батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 2-7 метрди түзөт. Абанын температурасы түнкүсүн 0 градустан -2 градуска чейин суук болсо, күндүз 1 градустан 3 градуска чейин жылуу болушу күтүлүүдө. Сиздер 28 октябрга болгон аба ырайын уктуңуздар. Аны менен мен Айнагүл Камчы кызы тааныштырдым. Ушул жана башка маалыматты Ынтымак KG сайтынан алсаңыздар болот. Мен сиздер менен коштошом. Саламатта калыңыздар.